Nurzat Sedakhmatova 16 жылдан бери Бишкек шаардык милициянын кайгыл кызматында инспектор болуп иштейт. Көйүнчөсү Алатоо борбордук аянтындагы жөө өтмөктөрдү көзөмөлдөйт. Кейде жол чырагы күйүп турганына карабай унааларын шашып айдашып, жөө өтмөктөргө карабай айдаган айдоочулар дагы бар. Ошол эле кезде машинанын ылдамдыгына карабай жүгүрүп жиберген жөө жүргүнчүлөр дагы катталат, дейт инспектор Нурзат Сейдахматова. Айдоочулар көбүнчөсү телефон, уюлдук телефон менен көп колдонушат. Ошол себептен жөө жүргүнчүлөрдү жөө өтмөктөн коюп бербей коюшат да, ошол алаксып кетишип. Анан ошондой эле экинчисинен эле жөө жүргүнчүлөр дагы баягы мен пешеход, меники деген маани деле аябай мындай резко чуркап чыгышат. Эки жакта карашпайт. Анткени ал өзүнүн өмүрүнө коопсуздук келтирерин ойлонушпайт да. Ошон үчүн биринчиден айтам, ушул жөө жүргүнчүлөргө биринчи чыгып атканда жөө өтмөктөн эки жакты карап айдаш керек. Анткени биздин айдоочулар көбүнчөсү ошо уюлдук телефон менен карап айдап кетип бараткан аябай көп кездешет бизде. 2022 жылдын 6 айында Бишкек шаарынын аймагында 1340 жол транспорт кырсыгы катталып, 1726 жаран ар кандай жараттарды алган. Ал эми жол кырсыктарынан улам 21 жаран каза болгон. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 3% көп. Эң көп катталган жол кырсыктары жөө жүргүнчүнү сүзүп кетүү фактысы көп болгон. Азыр ал байкалган жок. Эми жаңы чыккан эметилип болду. Мына жакта чоң машина деген көп, ал уже бери чыгып калгандан көрүп калды. А негизи пешеходторго көңүл бурасызбы? Албетте. Албетте. Жок болчу эми, чуркап чыгып кетти. Ошол себептен эле. Байкалган. Анан токтогондо мен резко токтой дегенде артымдагы машина келип мени сүзүп алмак. Ошол себептен айдап өткөнгө туура келди. Биринчисин ушинтип эскертип турса, андан кийин анан штрафка салса, анан туура болот. Ошол мындан кийин билип жүрөбүз, карап жүрөбүз. Маалыматка ылайык, жол кырсыгынын дээрлик 40% жөө адамдардын туура эмес жерден өткөнүнөн улам катталган. Жыл башынан бери борбордо жөө жүргүнчүлөрдү сүзгөн 723 учур катталган. Мыйзам боюнча жол эрежесин бузган жөө жүргүнчүлөргө дагы 1000 сомго чейин айыппул салынат. Жол кайгыл кызматы тарабынан тиешелүү иш аракеттер жыл бою көрүлүп, коомчулукта түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатканын белгилешет. Жөө жүргүнчүлөрдү сүзүү фактылары көп болот депчи, бул жерде биз ушул алдын алуу максатында 87 рейдтик иш-чараларды өткөрдүк. Бүгүнкү күндө эгерде мына 6 айда мындай бир 30 күндү эсептей турган болсок, 180 күн боло турган болсо, 87 күнүндө рейдтик иш-чара өткөрдүк десек болот да. Ошол рейдтик иш-чараларда биз эмнеге багытталабыз? Мисалы үчүн жөө жүргүнчүнү сүзүп кеткен факты туура эмес жерден өтүп атса, биз ошол жанагы жөө жүргүнчүлөр боюнча дагы протокол толтуруп атабыз деп атпайбызбы? 11 000ден ашык протокол толтуруп жөө жүргөндөргө дагы депчи. Ал булар дагы ошол жол эрежесин катышуучу болуп эсептелет да. Акыркы 6 ай ичинде мас абалында унаа башкаргандар 1574 учур. Тиешелүү документтин жоктугунан 1098 факт. Мыйзамсыз айнектерди караңгылатуу 395, жасалма номер тагуу 41 жана 26 унаа ээн баштыгы катталган. Ошондой эле жалпы 12590 унаа айып короосуна токтотулуп, 76 миллион сомдук айып мамлекеттик бюджетке өндүрүлгөн. Сара Гүлболотова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.